Кутман күнүңүздөр менен Талас тургундары. Бүгүнкү күндө бизде Отурбай көчөдө трассада ушул үй сатыкка чыгып жатат. Адресине көңүл бурабыз. Адреси ушул Отурбай көчөдө Чубак Сатаева менен кезишкен светофордон бул жол менен 15-20 метрде сол тарапта. Мен сиздерге үйдүн ичин, эшигин алдын короо жайын баарын тартып бермекчимин. Экрандан алыстап алыңыздар. Бул видеону аягына чейин көрүп, жакындарыңыздар менен бөлүшүңүздөр. Өзүңүздөр көргөндөй, бул үйдүн квадратурасы 130 квадратный метр экен. Эшиктин алдын баары асфальттанган. Сол тараптан гүл, үй каралган экен. Мен сиздерге мына бул жерден баштап, киребештен баштап тартып бермекчимин. Бисмиллахиррахманиррахим. Бул жери холл экен. Холду көрүп атасыздар. Холл аябай кенен экен. Бул жактан залга, кухняга жана спальняларга кетет экен. Бул чоң бөлмө, бул зал. Өзүңүздөр көргөндөй аябай просторный, ичи кенен, чоң кенен зал экен. Жайкысын салкын, кышкысын жылуу дейт. Мен сиздерге залдан чыгып, кийинки башка бөлмөлөрдү тартып бермекчимин. Бул бөлмөнү көрүп атасыздар. Бул бөлмө спальня. Детская же болбосо спальня кылсастар болот. Бул жерде балдар жаткан комната экен, өйдүкү. Бул комнатадан ары чыгып, мен сиздерге бул бөлмөлөрдү тартып бермекчимин. Бул жагы кухня экен. Кухнясын көрүп атасыздар, аябай кенен. Кухнянын эле оң тарабында бул жерде тамак жасаган топка жер плюс электрический плюс топка дейт. Бул жерде трехфазка экен. Туугандар, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Бул жагы кухня экен. Кухнядан ары төркү тамга киргенде бул жери спальня экен тоже. Мен сиздерге азыр эшигин алдын чыгып, короо жайдын баардыгын, очоккананын баардыгын тартып бермекчимин. Экрандан алыстап алыңыздар. Мына өзүңүздөр көргөндөй, сол тарабында да чоң склад бар экен. Бул жерде дагы варата менен капталдардын оцинкованный лист менен турган экен. Эки тарап тең курчалган толугу менен. Бул жагы өзүңүздөр көргөндөй очоккана. Огородду көрөсүздөр. Бул жердин огороддун сотиги 11 экен. Аябай кенен. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай кара өрүк көп экен аябай. 10 түп слива бар экен, жана 4 түп өрүк бар экен. Бул участоктун аягы теректер көрүнүп турган жакка чейин экен. Бул жер бизнеске аябай лайыктуу. Ошондуктан бул видео менен сөзсүз бөлүшүңүздөр. Балким бизнес кылам деген жакшы кардар таппай жүргөн чыгар. Экрандан алыстабаңыздар. Чоң рахмат сиздерге.